Саламатсыздар ба. Эфирде жаңалықтары, студияда Алтынбек Беделов. Қазақстандан мыйзамсыз ташылып келген ири көлемдегі күйүүчү май анықталды. Салық қызматының маалыматына қарағанда жоопкершілігі чектелген коом салық төлөөдөн качып Қазақстандан алып келген 241 тонна күйүүчү майды газахол катары каттаткан. Аны Карабалта шаарында жайгашкан мунайзаттын резервуарында сактап турушкан. Товардын коштоочу документине ылайык, мунайзаттын бул көлөмү Казакстандан жоопкерчилиги чектелген коомдун дарегине газахол катары келип түшкөн. Лабораториялык текшерүүнүн жыйынтыгында ал АИ-92 үлгүсүндөгү бензин экени белгилүү болгон. Учурда бул боюнча териштирүүлөр жүрүп жатат. Чүй областынын Ысык Ата районунун Кең Булуң айыл өкмөтүнүн жетекчисинин милдетин аткаруучу 1000 доллар пара алып жаткан жеринен колго түшүрүлдү. Бул тууралуу УКМКдан билдиришти. Маалыматтарга караганда 2007 жылы аталган айыл өкмөтүнүн чечими менен 20 соттук жер тилке бир жаранга үй тургузууга берилип, бирок ал жергиликтүү расмий органдар тарабынан катталбай калган. Бул кырдаалдан пайдаланып, айыл өкмөтүнүн милдетин аткаруучу жер тилкенин ээсинен 5000 доллар талап кылган. Болбосо 20 соттук жер башка жактарга берилет деп коркуткан. Бул факты боюнча пара талап кылуу беренесинин негизинде кылмыш иши козголду. Шектүү тергөө абагына киргизилип, тергөө жүрүүдө. Кече кар көчкүнүн алдынан аман эсен куткарылган транспорт жана жолдор министринин 2 кызматкери бүгүн кайра эле жумушка чыгышты. Кече саат түштөн кийинки 4:00 чамасында Ала Бука жаңы базар Киров жолунун бир нече жеринде кар көчкү түшүп, аны атайын техника менен сүрдүрүүгө барган 2 механизаторду кар басып алган. Бул убакта тиешелүү тилкеде жүргөн 10 куткаруучу жардамга келип, 10 мүнөт аралыгында көчкү алдына калгандарды алып чыгышкан. Ал эми кар тазалоого тартылган техниканын айнеги күйүлүп, бир нече тетиги керектен чыккан. Тиешелүү мекеменин өкүлдөрү учурда тоолуу аймактарда кар көчкүлөрү баймабай жүрүп жатканын айтып, жарандарды этият болууга чакырууда. Бишкектин 4-чү кичи районунда көп кабаттуу үйдөн өрт чыкты. Күбөлөрдүн айтымына караганда түтүндөн улам турак жайдын 3-чү жана 4-чү кабатынын жашоочулары тышка чыга албай кармалып калышкан. Бактка жараша тез арада өрт өчүрүү кызматы келип, чыккан жалынды өчүрүүгө жетишкен. Маалыматтарга караганда өрт үйдүн балконунан чыккан. Учурда өрттүн келип чыгуу себептери такталууда. Якутияда зордуктоо боюнча кылмыш ишине шектелип жаткан дагы 2 кыргызстандык кармалып тергөө абагына киргизилди. Бул тууралуу жергиликтүү маалымат булактары жазып чыгышты. Эске салсак, өткөн ишемби күнү Якутск шаарында бир аял алгач уурдалып, андан соң зордукка кабылганы айтылып, көп өтпөй ага шектүү катары 23 жаштагы кыргызстандык кармалган. Бул көрүнүш жергиликтүү элдин митингге чыгуусуна жана эмгек мигранттардын коркутуп үркүтүүлөргө кабылышына себеп болгон. Якутиядагы кырдаал боюнча кыргыз өкмөтүнүн өкүлдөрү Саха Республикасына барып, жергиликтүү бийлик менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүшкөн. Жогорку кеңештин депутаттары болсо Россиянын мамлекеттик думасына кайрылуу жасоо керектигин билдиришкен. Алар учурда Якутияда иштеп жүргөн мигранттардын, өзгөчө кыргызстандыктардын коопсуздугуна тынсызданышууда. Себеби бул кырдаалдан улам Якутияда иштеп жүргөн бир топ кыргызстандыктар ишке чыкпай жатышат. Аларда Кыргызстандын ички иштер министрлигинин Орусиядагы өкүлчүлүгү мигранттарга өздөрү жүргөн өлкөнүн мыйзамдарын аткаруу жана сыйлоо зарылдыгын эскертти. Россияда миграциялык эрежелерди сактабай жүргөн кыргызстандыктарга 22 апрелге чейин миграциялык мунапыс жарыяланды. Ага ылайык, ал жакта жүргөндөр Орусиянын чек арасынан чыгып, миграциялык картасын жаңыртууга мүмкүнчүлүк берилди. Бул тууралуу Москвадагы кыргыз элчилигинен кабарлашты. Мындай жеңилдик Россиянын президенти Владимир Путиндин Кыргызстанга боло турган мамлекеттик сапарынын алдында эки өлкөнүн башчыларынын деңгээлинде жетишилген. Миграциялык мунапыска ылайык Россиянын аймагында мыйзамсыз жүргөн кыргызстандыктар 22 апрелге чейин эч кандай тоскоолдуксуз чыгып, кайра каалаган учурда кире алышат. Бул маалыматты Орусиянын тиешелүү мекемелери да расмий тастыкташкан. Эске салсак, былтыр Россияга кирүүгө тыюу салган кара тизмеден 5,5 000 кыргызстандык чыгарылган. Мурдагы судья Эльвира Жаркеевнин иши сотко өттү. Бул тууралуу башкы прокуратурадан билдиришти. Ага ылайык, башкы көзөмөл органы Свердлов райондук сотунун мурдагы судьясы Эльвира Жаркеевага айыптоочу бүтүмдү бекитип берген. Мурдагы фемида өкүлү кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу, алдамчылык, коррупция жана атайлап акыйкатсыз чечим чыгаруу беренелери менен айыпталууда. Тергөөнүн маалыматы боюнча судья кылмыш тобу менен келишип алып, жеке ишканалардын биринин мүлкүн өзүнө алуу үчүн бир катар мыйзамсыз чечимдерди чыгарган.
2016 жылдын 15 августунда ал ири өлчөмдөгү акча өндүрүп алуу тууралуу мыйзамсыз толтурулган арызды канааттандырып, Кытай жаранынын кызыкчылыгын коргогон чечим чыгарган. Өз кезегинде ал доо арызды жазган Кытай жаранына Кыргызстанда алдамчылык беренеси менен иш козголуп, издөөдө жүргөн. Бул факты боюнча башкы прокуратура Бишкек шаардык сотунун жана Жогорку соттун 7 судьясын коррупция беренеси боюнча айыптап, кылмыш ишин козгогон. Белгилүү журналист Бабырбек Жээнбеков 68 жашында дүйнөдөн кайтты. Ал акыркы жылдары узакка созулган илдеттен жабыркап, былтыр Туркияга барып операция жасатып келген. Бабырбек Жээнбеков эмгек жолун Талас областынын Киров районунда мектептен баштап, кийин бир топ гезиттерди негиздеген. Ал 2013 жылы монополияга каршы жана атаандаштыкты тескөө агенттигин жетектеген. Мына ушундай жаңылыктар менен программабызды жыйынтыктайбыз. Саламатта туруңуздар.